Башкалардан эмнемгем. 14 жаштагы Тилек мындан 3-4 жыл мурда интернеттен робот жасагандарды көрүп ушундай ойго келген. Учурда Бишкектеги атайын курстарга барат. Повар, чыныкы трансформер, акылдуу үй жана башка роботтарды көрдүм. Анан кийин мен ойлондум. Мен алардын эмне кемчилиги бар деп. Анан кийин мен да ошого кызык баштадым. Мына ушул роботтор менен Кыргызстанды башка өлкөлөргө Чыңгыз Айтматовтай белгилүү кылайын деген оюм бар да. Өспүрүм бул эмгегин дагы жакшыртсам дейт. Дагыраагы майда чубалгылары көрүнбөгөндөй кылып, желим менен үстүн жаап кооздолсо келет. Бул робот сумо. Бунун корпусун мен компьютерде SolidWorks деген программада жазадым. Анан кийин аны мен флешка көчүрүп, анан кийин Cura деген программага өткөздүм. Бул программа Cura деген бунун анализ кылат да. Канча саатта бул бүтүрөт, бунун толщинасы кандай, узундугу кандай, ошонун баарын расчет кылып мага көрсөтүп берет. Андан кийин алып туруп мен 3D принтерге салдым флешканы. Ал жерде өзүм менен проектимди ошентип жасап берди. Бул жакта менде Arduino деген бар. Бул менин роботумдун мээси. Бул жактагы бүт датчиктерге бул команда берет да. Менин бул жакта 2 дөңгөлөгүм бар, 2 электрический мотор менен. Жана драйвер бар. Бул драйвер ошол 2 дөңгөлөгүмө жылганга жардам берет. Буну ультразвуковой датчик деп коет. Бул астында 30 сантиметрден нылдай болсо, бул ошого бүт скорость менен аны барып түрүп кетиш керек. Буну датчик линии деп коет. Бул ушуну түртүп атканда бул жардам берет да, ошол өзү аянттан чыгып кетпеш үчүн. Неме бар да, датчик линии деген бул жакта кара светодиод бар жана ак бар. Кара светодиод ушул акты көрөт да, ак светодиод караны көрөт. Бул каранын үстүндө болгондо бул мындай өзүн спокойно сезет да, мындай жеми басып жүрө берет. Анан кийин ал мындай кара акты көргөндө ал команда берет да, что бул артка жылыш керек деп. Ошон үчүн бул аянттан чыга албайт. Тилек келечекте айдоочусу жок унааларды чыгарууну каалайт. Ошентип эле эме чыныкы унаа жасаса болот да. Мен мектептеги өзүмдүн команда менен ушул максатыбыз бар да, айдоочусу жок чыныкы машина жасайбыз деп. Жана мен эме өзүмдүн дагы максатым бар. Мындай кафе ресторандарда мындай робот официант кылгым келет да, жана робот кулинар. Алар өзүлөрү тамак жасап берет, анан кийин тигил официант заказ алгандан кийин ошол тамакты келип алып келип берет. Жаш ойлоп табуучунун кийинки жараткан буюмдарынын бири бул антисептикти автоматтык түрдө куюп берген идиш. Эмгек аны менен бирге курска келген Темирлан Багышбеков экөөнү таандык. Ураолбой өзүбүз баспай мени антисептикти өзү сээп берет бизге. Бунун корпусун биз компьютерде SolidWorks деген программада жазадык. Моделировать деттик. Кээрки жактарын мен кылдым, кээрки жактарын Темирлан жасады. Анан кийин ушун баарын биз чогулткандан кийин биздин мугалимибиз Нуржит агай ушун баарын текшерип, анан кийин 3D принтерден жасап чыгарды. Бул мотор мындай жөнөкөй мотор эмес да, бул эме сууну мындай чыгара турган мотор да. Жана бул жакта драйвер бар, ошол бүт моторлорду ушул драйвер иштетип чыгарат. Ультразвуковой датчиктен бар. 15 сантиметрден ылдый болсо, бул жактан антисептик мотор иштеп, антисептик бияктан чыгарат. Окуучулардын кийинки ойлоп тапканы бул башкаруучу деп аталат. Анын үлгүсүн алгач 3D форматында жасап алышкан. Биринчи компьютерден моделировать эттик, 3D моделин жасадык SolidWorks деген программадан. Анан 3D печаттан басып чыгардык. Ошентип анан Arduino кошуп муну иштеттик. Тилек менен Темирлан жараткан роботтор азырынча колго көтөрө алгандай жеп-жеңил болсо, аларды келечекте айдоочусу жок, чыныгы техникага айлантууну максат кылышат. Буну ушуга эле окшош, бирок чыныгы килеген башкаруучулар бар. Аларда азыр эме Европаларда, Америкаларда ушундай колдонуп машинелер чыгарат жана башка эме техникалар жасайт да.
ушундай башкаруучу менен программасы болот да. Ал жакта мындай без управлять ушундай управлять эткен неме жок болот да. Ал жакта өзүнүн максаты болот. Ушундайдан ал заводто где-то бир жүздөй болот да. Ар бирөөнүн өзүнүн максаты болуш керек. Бирөө бир дөңгөлөгүн жасайт, бирөөсү бир темирлерди сварка кылып эметет. Келечек заманбап технологияныкы. Муну түшүнгөн өспүрүмдөр жайкы эс алуусун текке кетирбей, робототехниканы жогорку деңгээлде үйрөнүп жатышат. Мэри Мешимбекова, Чыңгыз Токторбек уулу, Жолболдубай Саев, ЛТР Бишкек.